Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары, урматтуу мекендештер. Эфирде кайрадан биз, Бишкек Кабар. Бүгүн 2020 жылдын 4 январы, автордук Бишкек, япошкаларды көрсөтүүнүн 2 бөлүгүн баштайбыз. Адаттагыдай эле балдары канчалып жатат, баарына көрсөткөнгө аракет кылабыз. Көңүл экранга буруңуздар, биз көрсөтүүнү уланталы. Toyota Mark 2, жылы 2003, 2 объем, автомат 5300 доллар, 0476, 50, 58, 08. Honda Fit, жылы 2005, объем 1.3, жакшы состояниеда, полный комплектация. Титан искада турган фитти издегендер болсо 5500 доллар баасы 0505 55 55 95. Toyota Avensis Pro-Euro 171 000 километр жүргөн, жылы 2004, 2 объем, автомат 5500 доллар, 0220 09 08 90. Toyota Vinom, жылы 2002, 3 куб, автомат 6300 доллар, 0706, 66, 86, 73. Toyota East 2002 1.5, 4800 доллар, коробка автомат. 0403, 11, 62, 97. Honda Stream 2004, 2 объем, 5000 доллар. 0402, 23, 36, 88. Honda Accord 2002 2003, автомат 3600 доллар, 0402 77 00 41, полный комплектация дейт. Honda Odyssey 2003 2003, 187 000 километр жүргөн, 6700 доллар. Исключительный состояние. Газ баркен, эскалпонизер, газ, бензин. 550, 99, 59, 97. Toyota Alphard 2003, 2004. 8900 доллар, 0556, 55, 75, 52, 0777, 28, 43, 84. Пробег оригинал дейт. Honda Inspire 2005, 3 куб, 6500 доллар, 0500, 87, 85, 78. Honda Accord 2004, 2 объем, автомат
6600 доллар 0500 60 61 42. Honda Fit 2003 13 4100 доллар 0706 82 97 03. Honda Stream жылы 2006 объем 1.8 188 000 километр жүргөн коробка автомат 6900 доллар. Коробка автомат не вариатор дейт. 0555 55 55 94. Honda Odyssey жылы 2002 3 куб 250 000 километр жүргөн 6300 доллар 0785 04 20. Toyota Noah жылы 2003 2 объем 6000 доллар 0779 01 01 10. Honda Inspire жылы 2003 3 куб 6000 доллар 0702 53 03 43. Toyota Camry 2003 24 6500 доллар 0708 62 66 43. Honda Servo жылы 99 2 объем 5300 доллар 501 02 07 08. Honda Civic жылы 2002 объем 1.5 без вложения 4200 доллар 0780 4785. Honda Fit 2003 объем 1.5 5000 доллар вложение не требует 0,49, 56, 83, 03. Дагы бир Honda Fit жылы 2004 объем 1.3 4950 доллар вариатор бир хозяин экен без вложения дейт 0700 05 88 78 рестайлинг Honda Fit издегендер болса көрүңүздөр. Дагы бир идеал состоянияда Honda Odyssey базарга чыгыптыр жылы 2003 3 куб 2013 жылдан бери бир хозяин экен. Xenon LED фарлары баасы 6600 доллар 0709 76 76 07.
Honda Stefagon Spada. Baklajan tüstü, jılı 2005, 2 avion, 8300 dolar, 0700, 21, 38, 40. Honda Accord срочно сатылат дейт. Жылы 2003, 2 объем, 229 000 километр жүрүп тур. Басы бирок тилекке каршы жазбап тур, договорный дейт. 0676, 7655, 15. Өтө срочно деп жазып тур. Достор, биздин бул чыгарылышыбыз аягына чыкты. Видеолор жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басып коюңуздар. Суроолор болсо, комментарий калтырыңыздар. Биз кийинки чыгарылышта көрсөтүп улантабыз. Көрүшкөнчө.